Партнерлор бүгүндөн баштап ушул офиске келип, ким өзүнүн продукциялары тууралуу, кандай продукцияларды колдонгондугун айтып, ушинтип биз менен видеого түшүп кете турган болсо, биз ар бир ошол келген партнерлорго белек беребиз. Бүгүн биринчи башталышын Гүлзада эжекебиз кылып бергени үчүн биз азыр белек беребиз. Кийинки экинчи орунда тургандар келе берсеңиздер болот. Эгерде ким уга элек болсо, сөзсүз түрдө бизге, менин номериме байланышыңыздар. Оштогу Келечек базарындагы Келечек деген Атоминин офисинде ушундай бүгүндөн баштап сабактар башталды. Баардыгыбыз эми жайкы каникул бүттү, эми уже келдик дегендей, эми ойгонойлу, иштейли, чоң чоң ийгиликтерге жетейли. Эжеке, мынакей, сизге кут болсун белегиңиз. Рахмат. Дагы да биздин чоң ыраазычылык келип билдирем, рахмат. Офисибизге өзүңүздүн сабактарыңыз менен Караңыздарчы, бөлүшүп кандай сонун кетиңиздер. белектер, а, эң сонун, мына ушунчалык сапаттуу, эң сонун белек. Ыраазычылык билдирем. Эйдем. Баарыңыздар билсеңиздер керек, аябай сонун, айрыкча биз аялдар үчүн ушундай гигиенага арналган эң сонун каражат. Ош Келечек офисинин жетекчиси Байкожоева Акжурат, сизге аябай терең ыраазычылык билдирем. Империя Алмастерге жетиңиз. Ар бир ушундай келген партнерлоруңузга ушундай аркаңыздан чыккан козу карындай жайнаган соода мастерлериңиздерге белектерди берип жүрө бериңиздер. Сизге терең ыраазычылык билдирем, рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Менин атым Акжурат, Оштогу ОТС Келечектин жетекчиси боломун. Биздин офистин адреси: Ош областы, Келечек базары, Ош Сити, экинчи этаж, Наваи Алишер мектебине напротив. Оңой эле табасыздар. Ош, Өзгөн, Кара Кулжага кеткен стоянканын жанында Билайн компания бар. Ошол жерде Париж салондун эшигинен киргенде экинчи этаж, Ош Сити, экинчи этаж. Ош ОТС Келечекке катталып, ушул офистен заказын алып жаткандар же болбосо эми ушул офиске катталгандар, баарыңыздар үчүн алган эле продукцияларыңыздарды алып келесиздер. Ушул жерге мен менен бирге маек курасыздар 15-10 минутта аралыгы. Андан кийин сиздерден жакшы отзывдар болсо, ал дагы боло берет, сиздерге чакан белектерди бермекчимин. Анда эмесе кеттик. Бүгүндөн баштап келем дегендер мага чалып, өзүңүздөр кайсы продукция тууралуу айтып бересиздер, кандай продукцияларды колдондуңуздар, ошол тууралуу мага маалымат бериңиздер. Сиздер үчүн эшигим ачык. Биздин офиске негизи каттаганда «офис» деген жерди басып, «ОТС Келечек» десеңиздер чыгат. Масалиева 44 деп, улица Масалиева 44 деп чыгат да, ошого каттай берсеңиздер болот партнерлоруңуздарды. Биз бул жерде сиздерге маркетинг план, продукция тууралуу, Атоми тууралуу сиздерге айтып, партнерлоруңуздарга жардам бермекчибиз. 2 жылдан бери биз ар бир келген партнерго жардам берип, үйрөтүп, кофе брейктерди кылып, айтор көптөгөн колубуздан келгенин жасап берип атабыз. Мындан кийин дагы аябай жакшы приздер, акциялар болмокчу. Бул оюнубуздун аягына жеткенде ошол розыгрыштарды баштайбыз.